Дээрлик бардык тармактарда артта калып жатабыз. Балык уулоо, сүт азыктары, мал чарбачылыгы, минералдык жер семиркичтерде, күрөөндөрдө кемчиликтер бар. Агрардык өлкө катары чоң мүмкүнчүлүктөр бар. Өткөн жылы эле айыл чарбасын каржылоого 26 миллиард сом бөлүнсө, быйыл 20 миллиард сом каралган. Бирок азырынча ишиңиздердин реалдуу жыйынтыгын көрө элекпиз. Бул тууралуу айыл чарба министрлигинин жетекчилиги менен жолугушууда министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров билдирди. Ал министрликтин ишин толугу менен карап чыгуу керек деп белгиледи. Министрлер кабинетинин башчысы Россия Федерациясы тарабынан айыл чарба продукциясын экспорттоого киргизилген чектөөлөрдү алып салуу боюнча министрликтин ишин сынга алды. Жыйындын жыйынтыгында министрлер кабинетинин башчысы бир катар тапшырмаларды берип, министрликтин ишмердүүлүгүнө сентябрь айында тиешелүү баа берилерин белгиледи.